Саламатсыздарбы? Биздин сырттан окуу бөлүмүнүн студенттери сиздерге мына сунушталып аткан видео көрсөтмө ролик тестти аралыктан кантип тапшырабыз, кайсыл жерден тапшырабыз, тест тапшыруу учурунда кандай талаптарды сакташыбыз керек, ушул тестти тапшырууга байланышкан сиздердин суроолорго жооп иретинде даярдалып жөнөтүлүп атат. Аягына чейин көңүл коюп уксаңыздар, сиздер тесттерди үзгүлтүксүз өз убагында кыйналбай тапшырып алганга мүмкүндүк болот. Биз тестти тапшырыш үчүн кайсы бир браузерден браузерди иштетебиз. Ошонун адрестик сабынан биздин окуу порталдын атын жазабыз. Биздин окуу порталдын аты avn.mnu.kg деп аталат. Туура жазыңыздар адашпастан. Андан кийин Enter кнопкасын басабыз. Биз өзүбүздүн ушул университеттин окуу порталына кирдик. Мына студентке тиешелүү керек болгон көпчүлүк ушул программалар, ошондой эле маалыматтар мына ушул жерге жайгаштырылат. Ушул жерден керектүү маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Биз бул видео роликтен ушул тестти кантип тапшыруу керек, мына ошол маселени караган үчүн биз дароо эле ошол тестти тапшыруунун жол жобосуна өтөлү. Тестти тапшырыш үчүн бизде могул вход для тестирования деген менюнун пункту жайгашкан. Мына ушуну басыңыздар. Бул жерде дагы үстүндө турат вход деген. Бул окуу порталга биз баягы материалдар менен, окуу материалдар менен таанышуу үчүн киребиз, билесиздер. Ошон үчүн тест тапшырганда биз вход для тестирования деген менюну тандайбыз. Мен тандадым. Меню тандалгандан кийин сиздерден логин паролду программа сурайт. Ар бир студентке логин паролдор берилген. Бул жекече ошол студентке гана берилет. Студент ошол логин пароль менен тесттерин тапшырат. Келбилден кирип өзүнө тиешелүү маалыматтарды, сессиясынын жыйынтыгы көрүп турат. Ошондуктан логин паролду жоготпостон бекем сактаңыздар, унутпаңыздар. Катасыз жазышыбыз керек. Мен азыр бир студенттин мисалында жазайын. Ошол силерге тааныштыруу иретинде. Мына мен жаздым. Андан кийин логин жазылды, андан кийин пароль жазабыз. И бүткөндөн кийин вход кнопкасын басабыз. Сиздер могул жерде латын тамгалары болсо латынча, орус болсо орус тамгалары менен ошол катасыз жазыңыздар. Эгерде бир эле символдон ката кетсек, анда бизди тестке киргизбейт. Мен азыр вход кнопкасын басам. Мына экранга ошол тестирлөө программасынын менюлары чыкты. Биз ушул жерде мына бизге коюлган кайсыл ошол экзамендер коюлса, биз ошол экзамендерди тапшырганга мүмкүндүк болот. Тестти тапшырыш үчүн мына көрүп атасыздар. Начать тест деп кнопкасы турат. Мына ошол кнопканы басуу менен биз тестти баштайбыз. Тест башталгандан кийин биз кайра артка чыга албайбыз. Ошон үчүн өзүңүздөр кайсы тест тапшыргыңыздар келсе, ошол тестти тандагандан кийин гана ушул кнопканы басышыбыз керек. Мен мына бастым. Демек, биз аудит боюнча мынакей тесттин суроолору чыгып баштады. Кайсыл студент тапшырып атканы көрүнүп турат бул жерде. Андан кийин мына канча суроо бар экендиги, канча убакыт калгандыгы көрүнүп турат. Суроолорго жооп бериш үчүн биз, эгерде компьютерде болсо, мышканын жардамында ошол керектүү туура жоопту тандайбыз. Андан кийин кийинки суроого өтүп кете беребиз. Экинчи суроого мисал үчүн. Мына айталы экинчи суроону белгиледик. Кааласак үчүнчү жооп белгилейбиз. Ошондой эле биз катар кетпестен каалаган суроого деле барып ошол суроого жооп берсек болот. Мисал үчүн аягына келип мына ушинтип жооп бере беребиз. Бул жерде көрүп атасыздар, жооп берген суроолорубуз жашыл менен турат. 3 суроого жооп бериппиз. Калган суроолор жоопсуз турат. И кайсыл суроодо биз тургандыгыбыз могул жерде көк түстө көрүнүп турат.
Биз жооп берип бүткөндөн кийин завершить тест деген кнопканы бассак, биздин алган балыбыз, ушул суроолордон тесттен алган жыйынтык баабыз ошол ведомостька түшөт. Ал жыйынтык баага кошулуп ошол акыркы результат чыгат. Бул жерде мына көрүп атасыздар, тестке 20 суроо бар тестте. 30 минут убакыт берилген. Ошол 30 минуттун ичинде биз жооп берип чыгышыбыз керек. Эгерде мен бардык суроолорго жооп бербей туруп, мынакей көрүп атасыздар, мен 3 эле суроого жооп бердим. Чыгууга аракет кылсам, программа калган суроолорго жооп берүүнү талап кылат. Демек, биз качан бардык суроолорго жооп бергенден кийин гана завершить тести баса алат экенбиз. Эгерде биз толук бардык суроолорго жооп бере албай калсак, анда ушул көрсөтүлгөн 30 минут убакыт бүткөндөн кийин программа автоматтык түрдө жабылат. Биз ушуга чейинки жооп берген жоопторубузга ылайык балыбызды алабыз. Ошол биздин базага ошол келип түшөт. Ошон үчүн убакытты ар дайым контролдоп, ушул жерден ошого жараша тапшырганга аракет кылыңыздар. Дагы бир ушул тестке байланышкан нерсени айтып коеюн. Тест тапшырган учурда интернеттин сиздер ушул жакшы болушун камсыздаңыздар. Мындай сигнал жакшы болуш керек. Силерде жетишерлик ошол интернеттин бирдиктери болуш керек. Тест тапшыруу учурунда сиздер звонокторду кабыл албаңыздар. Андай болгон учурда тест үзгүлтүккө учурап, сиздер тесттен чыгып кетесиздер, же болбосо ошол жерде катып, программага катып, андан кийин силердин ошол дальше тестти жооп бергенге мүмкүндүк болбой калат. Ошондуктан тестке киргенден кийин эч бир нерсеге алаксыбастан аягына чейин тестти тапшырып чыкканга аракет кылыңыздар. Ошондой эле тест тапшыруу учурунда силердин телефондо башка бир программаларды иштетип, интернеттен башка бир каналдарды ачып, ресурсту жей турган программаларды жаап коюңуздар. Мисалы үчүн YouTube'ду ачып турбаңыздар, WhatsApp жана башка дегендерди жаап туруп, жалаң гана ошол тестти тапшырганга аракет кылыңыздар. Тест кайра ачылбайт. Муну биз андай ошон үчүн тестти ошол киргенден кийин дароо аягына чейин тапшырып кеткенге аракет кылсаңыздар болот. Азыркы мезгилде биз бардык тесттерди ачып койдук сиздерге. 3 күндүк убакыттын ичинде ошол тапшырып алсаңыздар болот. Кайсы мезгилде тесттер ачылат, качан кайсы ушул экзамен болуп атат, башка маалыматтарды биздин порталдан алсаңыздар болот. Деканаттар өздөрү жеткиргенге аракет кылат. Ошондой эле силердин келбил тиркемеңерге биз дагы ошол сессиялардын графиктерин, ушундай жарыяларды жөнөтүп турабыз. Негизинен сиздер, мен дагы көрсөтүп коеюн, мына биздин AVN-MUNU сайтына кирип, бардык маалыматтарды көрүп таанышып турсаңыздар болот. Биз ушул жерге жарыяларды жайгаштырабыз, мына көрүп атасыңар, могул жерде. Графиктерди коюшубуз мүмкүн. Ушул жерден көрүп алыңыздар, мына avn.munu.kg. Сиздердин бир ушул маалымат алуучу бир булагыңыздар ушул жер болот. Андан сырткары келбилден биз жөнөтөбүз. Ал ошол өзүңүздөргө билдирүү катары барат. Ал жерден дагы керектүү маалыматтарды, тиешелүү маалыматтарды көрүп турсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.